Assalamu alaikum urmattu Teskabar kanalının körüçüleri urmattu mekendeşler urmattu Kırgızstandıktar amansızlar mı? Biz dağı dele sizler üçün satıla turgan unaalardı, satıla turgan batirlerdi, satıla turgan jer tilkelerin, jer üylördün bağlar boyunca satılışı boyunca sizlerge malumat berüünü ulantıp jatabız. Bu çalışta biz sizlerge Mercedes-Benz ülgüsündögü 210 kuzov men negizi Mercedes ülgüsündögü unaalar boyunca toluk malumat bilbeymin negizi. Bu unaanı esinen aytısı boyunca 210 kuzov Millennium 2.6 Abiom eken Avangard 2001 yılı çıkarılgan Mercedes Avangard ülgüsündögü Avangard eken. Бул унаанын сырт кабалын көрүп турасыздар, серебристый түстө 2.6 объём 2001. Дискаларын көрүңүздөр. Сырт кабалында бир катар көрүңүздөр. Эч кандай автомойкага алып барбай, түз эле Сулайман Тоо жака алып чыгып, Ош шаарында сиздерге реклама кылып тартып берип атабыз. Ээсинин айтуусу боюнча бул унаанын ходовойун бардык кемчиликтерин жасап койгон, бардыгы ойдогудай идеальный абалда дейт. Бул жерде Авангард деген дагы жазуусу бар экен, Авангард дейт. Бул Mercedes 210-чу кузов. Бул унаанын ички абалы менен дагы биз бир катар сиздер менен таанышып капотун дагы ачабыз, багажын дагы ачабыз, бардык ички сырткы абал менен таанышып чыгабыз. Йо бисмилла. Эшиктеринин ачылыштарын байкаңыздар. Бул унаанын ички абалы жакшы, кожаный салон экен. Эсин айтуусу боюнча бул европейский вариант, европейский выпуск дейт. Японский выпуск деп дагы айтып коёт экен негизинен. Бул унаанын капотун ачайлычы. Опа. Машинаны бир катар жүргүзөбүз. Йо бисмилла. Биз унааны жүргүзөйлүчү деп. Опа. Сразу жүрдү. Канча километр жүргөнү көрүнбөй деген. Өтө күңүрт көрүнүп атат. Мына. Ички абалын көрүңүздөр. Электропакет бардык айнектери көтөрүлүп түшөт экен. Моторчиктери жакшы иштейт. Көтөрүлүп түшүшү да жакшы. Ички абалы жакшы экен. Кожаный салон. Бул унаанын капотун ачып койдук азыр. Азыр биз биринчи эле очередьте бул багажыны дагы бир ачайлычы. Бул унаанын багажын дагы көрөлү. Багажыны, ички абалын көрүңүздөр. Астында кандай запасный дөңгөлөгү бар экен. Дамкраты бар экен. Эч жери чириген эмес, заң баскан эмес. Багажын көрүп турасыздар. Йопа. Бул унаанын дагы эшиктеринин ачылып жабылыштарын көрөлү. Эшиги ачылып жабылышы жакшы. Мына, артынан арт кабалын көрөсүздөр. Насы ачылабы экен, кандай ачылат экен бул? Муну ачканды билбейт экенмин мен. Негизинен. Печкасы кандай иштейт экен муну? Жакшы иштейби? Канча расход кылып атат экен бул? 11-12. Бул жакта кагазы дагы бар экен. 2001 жылы чыгарылган 2.6 объём. Эсинин телефон номерлери дагы бар экен бул жерде. Акырында дагы телефон номерлерди жарыялайбыз, баасыны дагы жарыялап коебуз. Бул унаанын эми биз акыркы эле капотун ачып бир катар көрүп коелу. Толугу менен капот менен көрүп билебиз. Бул унаанын капотун ачтык мына.
Kıymıldatkışını körüngüzler, kapotun içini dağı tap taza avalda karap, jakşı karaptır. Oldunan udardın kaldıkları jok, taza. Lanjiron de koy öyle, lanjirondarı kayerinde olup. İşteşi dağı jakşı eken, ününü uğulturasılar kıymıldatkışının. Opa, jaldı. Maçtan bağısın kança değilsiz emeke? Bu lunağının bağısını 7000 dolar deyip kemi bar. Yeşinin telefon numarları 0550 menen 40-44-02, 0779 menen 11-10-66, 0702 menen 87-57, 07 telefon numarlarına çalıp, bu Mercedes-Benz ülgüsündeki 210. kuzuftağı lunağının yeşi menen baylanışsanızlar bolot. Bağısı 7000 dolar kemi bar deydi. Millennium eken yeşin aytın soyunca 2-6 abiyom 2001 yılı çıkarılgan. Bardık abalını kördünüzdür. Bu maşına 288.000 kilometre yürüttür. Yeşinin telefon numarlarını uktuğunuzdur. Unağının bağısını uktuğunuzdur. 2-6 abiyom 2001 yılı çıkarılgan Mercedes-Benz.